Урматтуу коомчулук, мен бүгүнкү Баткен облусундагы кырдаал боюнча бир аз маалымат берип коеюн дедим. Баткен облусту кырдаал бүгүнкү күндө азыр тынчтык орноду, бирок ошол эле маалда чыңалуу бар, жана чыңалуу бүгүнкү күндө мындай көп деп айтсам да болот. Эң негизги ошо кече 2 күндөн бери болгон коңшу өлкө менен болгон конфликттеги негизги характерлерди айтып кетейин. Негизинен 5 жерден бирдей биздин мамлекеттин чегарасына чабуул коюлган. Анын 4-өө военный объектилер болгон, 4-өө погранпосттор жана погран заставалар болгон. Бирөөсү гражданский объект болгон, бул населенный пункт Самаркандек. Так, населенный пункт Самаркандекте 10 граждандык объект жабыркаган, 4 граждандар, жай тургундар ранение алышкан. Ошондуктан мен айтып кетер элем, бүгүнкү кечээки болгон конфликттин негизги өзгөчөлүктөрү бул ошол булар негизинен биздин граждандык объектилерге кол салгандыгы болуп атат. Бул өтө кооптуу жана бул эч кандай бир мындай правилага жатпайт. Биз муну өтө туура эмес кабыл алдык жана эгер мындан ары да ушундай боло турган болсо, биз сөзсүз түрдө булардын ошол адекваттуу түрдө чараларды колдонобуз. Ал эми биз тараптан бүгүнкү күндө 2 аскер кызматыбыз, чегарачыларыбыз ранение алган, жарадар болушкан, калгандары Кудайга шүгүр баары тынч. Андан сырткары эң негизги маселе бул жерде провокация даярдалган, алдын ала даярдалган провокациялардын негизинде көптөгөн маалыматтары бар, алдын ала позицияларын ээлешкен. Булар биз эч качан өзүбүздүн коңшубузга карата жаман ойдо болуп, же алдын ала кайсыл бир провокацияларга даярданып жүргөн эмеспиз, а булар ушундайга даярданып атышат. Но ошол эле кезде айтып коюш керек, дагы бир чоң нерсе өзгөчөлүгү болуп атат. Бул жерде бардык биздин президенттин өкүлү, күч структураларынын облустук өкүлдөрү өздөрү ошого көрүштү жана өздөрү ошого кабыл болушту. Бул жерде кандайдыр бир граждандык адамдар, аскердик эмес граждандык адамдардын биздин ошол постторго атака чабуул койгондугу байкалган. Жана ал адамдардын бардыгын ошол өздөрү көрүшүп, биз фиксация кылганбыз. Бул биринчи жолу ушундай болуп атат. Жана демек өтө кооптуу деп айтышыбыз керек бул маселени. Ошол эле мезгилде биздин чегара кызматы күч структуралары толук бойдон бардык ситуацияларга даяр. Мамлекетибиздин чегарасын, коопсуздугун толук бойдон коргоп сактап калганга күчүбүз дагы, мүмкүнчүлүгүбүз дагы жетет. Өзүңүздөр жакшы билгендей, мамлекетибиздин куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы урматтуу президентибиз Садыр Кожоевичтин жеке көзөмөлүнүн алдында ошол чегара кызматы акыркы маалдарда бардык өзүнө керектүү жабдуулар менен жабдылган, керектүү курал жарак, ок-дары менен камсыз болгон. Ошондуктан эч кандай кооптоонун кереги жок. Биздин чегарачыларыбыз өздөрүнүн жумуштарын так даана аткарып жатат жана мындан ары да ошондой болот деген ойдомун. Камчы Кудашаевич, бир суроо берсем болобу? Сиз жана айтып кеттиңиз, ошол биз коңшуларга мындай жаман ойдо даярданып жүргөн эмеспиз депчи. Негизи кечеги ошол Самаркандекке болгон чабуулда 11 жашар бала дагы бар экен, мисалы ошол жаракат алгандардын арасындачы. Эми чегарачы бул биринчи жолу эле чыккан жок да, буга чейин дагы чыгып келген. Мисалы ушундай учурларда биз алдын ала билип, тургундардын коопсуздугун карасак болобу? Биз бул нерселердин баарын алдын ала билип, тургундардын коопсуздугун карап турабыз, бирок ошол эле мезгилде чегарабыз өтө тыгыз байланышкан, тыгыз мындай жакын жайгашкандыктан булар кайсы бир убакытта болсо деле ушул
нерсени бузуп кирип атат да. Себеби дегенде бизде толук приказдагым бар, что биздин куралдуу күчтөрүбүз эч качан граждандык объектилерге же жөн жай тургундарга эч качан чабуул койбойт, жана аларга кол салбайт. Айтсаңыз, буга чейинки дагы ушундай чыр-чатактарда эки тараптуу кылмыш иштери козголгон, себептерин аныктоо боюнча ошол тиешелүү адамдарга ушул кылмыш иштери боюнча кандайдыр бир жыйынтык барбы? Эми кылмыш иштери ошол прокуратурадан козголуп алар ошол тергелип жаткан. Бирок эми мамлекеттин ичиндеги кылмыш иштери болсо айтса болот. Ал эми коңшулар менен болгон мамиледе бул кылмыш иштерин өтө жай жүрөт. Жана кайсыл бир деңгээлде бир жыйынтыгын бериш өтө кыйын. Муну моюнга алыш керек. Чек ара аймактарынан чыгарылган жаш балдар, аялдар бүгүн канчабы, кандай бар? Эми азыр биз дагы деле айтайын, чек арада азыр кооптуулук бар. Кечеке эле ошол дагы бир жолу айтайын, көрүнгөн жанагы сакалдуу граждандык колунда куралы бар адамдар бир жака кетип калып жоголуп калган жок. Алар ошол өңүттөрдө бир жерделерде даярданып жатышы мүмкүн. Ошондуктан биз ушул маселе боюнча азыр керектүү жооптуу маселелерди кабыл алып атабыз. Жана буюрса мамлекетибиздин чек арасына бир дагы метр бирөөнү киргизбейбиз. Жана өзүбүз кооптугун сактайбыз. Алар менен сүйлөшүүлөр болобу сиз? Алар менен сүйлөшүүлөр, коңшу мамлекет менен сүйлөшүүлөр губернаторлордун, райондук акимдердин, облустук күч структуралар жетекчилеринин деңгээлинде сүйлөшүүлөр болуп жатат. Ошолордун негизинде азыр кагылышуу токтогон. Бирок ошондой болсо дагы биз толук ишенип, ушул бойдон кагылышуу болбойт деп айта албайбыз. Азыр сиз айтып сүйлөтүлгөн башкача формадагы адамдар жүрөтчү. 2 күндөн бери сүйлөшүп жатат. Теги тарап өздөрүнүн ушул формача башка кара кимчендер жөнүндө өздөрүнүн пикирлерин айтышты. Биз булар боюнча бардык жакка маалыматтарды койдук. Өзүбүздүн партнерлорубузга дагы маалыматтарды койдук. Ошол биз менен чек ара конфликттеринде кандайдыр бир башка формадагы, башка түстөгү, то есть бая сакалчан адамдар катышып аткандыгын биз уже маалыматтарды бар жака койдук. Бул маалымат так, жана бул боюнча кандайдыр бир биз чараларды көрөбүз.